Көркөм Кыргызстан, ажайып көркөм Кыргызстан, укмуш. Мен Туратова Сапаргүл, Кара Суу районуна караштуу №19- Тешебай Мустаев атындагы орто мектебинин президентимин. Саламатсыздарбы, кымбаттуу Манас жаштар уюмунун мүчөлөрү, кымбаттуу ата энелер жана окуучулар! Быйыл 15-майда Манас жаштар уюму 24 жашка чыгат. Бул уюм 1996-жылы 15-майда Ош облустук билим берүү башкармалыгынын колдоосу менен түзүлгөн. Манас жаштар уюмунун негизги максаты — жаштарды жана өспүрүмдөрдү улуттук маданияттын негизинде тарбиялоо жана мекенчил сезимдерин өстүрүү. Биз, Манас атанын урпактары, кыргыз элинин гүлдөө өсүшүнө ар дайым өз салымыбызды кошуу менен башкаларды да колдоого чакырабыз. Кымбаттуу окуучулар жана ата энелер, силерди 15-май, Манас жаштар уюмунун түзүлгөн күнү менен куттуктайм. Биздин №19- Тешебай Мусаев атындагы орто мектебинде 740 окуучу Манас жаштар уюмунун мүчөлөрү. Учурдагы абалга байланыштуу окуучулар билимди аралыктан окутуу менен алып жатышат. Ошону менен катар Манас жаштар уюму дагы өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Мисалы, ден соолук министри үйдө окуучулар өздүк гигиенаны сактоо, үй жайды, короо жайды таза кармоо менен жүрүп келет. Экология министринин иши болсо гүл өстүрүү, талаа иштерине жардам берүү менен аткарылып жатат. Ички иштер министри аталардын көзөмөлүндө. Массалык маалымат каражаттары күн сайын телесабактарды көрүү жана уюлдук телефондорду пайдалануу менен иш жүзүнө ашууда. Билим министри менен массалык маалымат каражаттары министри чогуу чаран иш алып барууда. Маданият министри алгылыктуу иштерди жасады. Улуу Жеңиштин 75 жылдыгына карата өткөрүлгөн республикалык онлайн конкурска бир топ окуучуларыбыз катышты. Андан сырткары Ош билим берүү институту тарабынан өткөрүлгөн конкурска окуучулар катышып, үч окуучубуз байгелүү орундарга ээ болушту. Кымбаттуу ата энелер, сиздерге Манас жаштар уюму тарабынан терең ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы балдарыңар менен бирге болуп, аларга колдоо көрсөтүңүздөр. Манас жаштар уюму Кыргызстандын келечегине ишенүү менен окуучуларды жаркын келечекке үндөйт. 15-май, Манас жаштар уюмунун түзүлгөн күнүнө карата окуучуларды Манас, Семетей, Сейтек кошундарына кабыл алабыз. Учурга байланыштуу кабыл алуу онлайн түрүндө өтүп жатат. Мен Азимов Арсен, Сейтек кошунун катарына өтүп жатып, өз жолдошторумдун алдында улуу Манас эпосунун урматтоого, эң жакшы окууга, Кыргыз Республикасынын жаш өспүрүмдөр уюмдарынын мыйзамдарын аткарууга, өз мекенимди сүйүүгө жана коргоого салтанаттуу түрдө убадамды беремин. Ала Тоо, өлкөм Кыргызстан, ажайып көркөм Кыргызстан, укмуштун баары табылган уютку чөлкөм Кыргызстан. Кыргызстан демим, Кыргызстан кылымдык кебим, Кыргызстан 5 күндүк өмүрүмдөгү бейишим менин Кыргызстан. Кыргызстан, алга, Кыргызстан, Кыргызстан, жаша, Кыргызстан, сен гүлдөп өсө. Кыргызстан, Туйлаган тулпар уулуңмун, Туу кармап берем, Кыргызстан. Кыргызстан, өсчү, Кыргызстан! Кымбаттуу кошулумдарга мүчө болгон окуучулар, бүгүнкү майрамыңар менен куттуктаймын. Берген антыңарга бек туруп, убадаларыңарды аткарууга, ата мекенди сүйүүгө, эң жакшы окууга, ата мекендин өнүгүп өсүшүнө өз салымыңарды кошууга ар дайым даяр болгула.